дайым сиз күткөн конок деген рубрикабыз бар. Бул рубрикада биз конокторду чакырып, өзгөчө керектүү маалыматтарды коноктордун өз оозунан биринчи булак катары угуп келет эмеспизби. Бүгүн бизде Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгынын юридикалык бөлүмүнүн башчысы Анарбеков Бакытбек Шекербекович аттуу коногубуз бар. Андай болсо биз ошол инсан менен адис менен баарлашып, муниципалдык менчик башкармалыгында өзгөчө юридикалык жактан кандай жаңылануулар болууда, кандай өзгөрүүлөр болууда, эмне кадамдар ташталууда маек курмакчыбыз. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы, кутмандуу кошубак күнүңүз менен, кирип келген жаңы жылыңыз менен. Рахмат. Жаңы жылды кандай тосттуңуздар? Жакшы тосттук. Жаңы жыл келгенде баягы милектерди түрүнө, жаңы бир идеяларга чөмүлө алдыны көздөй кадам таштайт эмеспизби? Сиздерде кандай жаңылыктар болууда? Жыл жаңырар менен бир өзгөчө пландарды койдуңуздар болуш керек. Албетте, жаңы жылда жаңы пландарды коюп, жаңы иш аракеттерди алып барууга бул өткөн жылдын иш аракет негизинде бул нерсе пайда болгон. Бүгүнкү күнү Бишкек шаарынын аймагында жарнактар боюнча Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан аябай алгылыктуу иш чаралар алып барылууда. Мисалга айтсак, бүгүнкү күнү баарыбызга эле белгилүү болгондой, шаарда жарнактар аябай көп орнотулуп, ушул сферада аябай мындайча айтканда мыйзамсыз кыймылдарды жасоо анан шаардын эстетикалык көркү аябай эле начарлап кеткен акыркы убакта. Өткөн жылы жарнактарды иретке тартипке келтирүү боюнча иш аракеттердин негизинде 190 жарнак жана рекламный щит деп коет, биз жана жолдо орнотулган чоң рекламный конструкцияларды демонтаж кылынган. Основной бул жалпы жөнүнөн жанагы проспект Манас, Байтек Батыр көчөсүн центральный магистральдарда бүгүнкү күнү байкасаңыздар Чүй проспектисинен проспект Манасты караганда тоолор көрүнүп турчу эле, акыркы убакта тоолор көрүнбөй да калган. Бүгүнкү күнү тоолор көрүнүп, жакшы бир көрүккө келип калды. Бирок муну менен иш токтогон жок, себеби проблемалар көп, мыйзам тарабынан да көп, кандайдыр бир так жана түшүнүктүү эрежелердин да такталбагандыгы бүгүнкү күнү. Бүгүнкү күнү Бишкек шаарынын мэриясынын мэрин Албек Сарбековичтин тапшырмасы менен 17-нчи жылга кандай максаттар коюлуп атат. Бул ушул жарнактарды иретке тартипке келтирүү максатында азыр Бишкек глав архитектура мэрия менен биргелешип кызматташып шаарды баягы тарыхый борборго зоналарга бөлөлү деп азыр иш аракеттер жүрүп атат. Кандайча бөлүнүп атат? Азыр такталып атат. В основном бул жанагы азыр шаардын экономикалык жана тарыхый борбору деп зонага бөлүнөт. Бул кайсы көчөлөрдүн чектелүүсү азыр такталып атат да. Анан кийинки зона бул баягы андан шаардан кичине борборунан алыстатылган зоналарга бул бөлүнөт. Албетте ал зоналарда рекламалык жарнактардын форматтары кичине баягы өлчөмдөр менен айырмаланат, кичине кичирээк өлчөмдө коюлушу ыктымал. Андан кийинки үчүнчү зонада ал уже баягы чоңураак өлчөмдөрдө жарнактар орнотулушу мүмкүн. Тарыхый борбордо жарнактар чоң жарнактар болбойт. Чакан кандайдыр бир азыр биз башка өлкө өнүккөн өлкөлөрдүн тажрыйбасын да карап атабыз. Жана ошондой эле бүгүнкү күнү шаарда Бишкек шаарында орнотулган жарнактардын жана конструкциялар аябай моралдык жактан да эскирип кеткен. Себеби башка өнүккөн мамлекеттерде мындай жарнак форматтары колдонулбай калган. Азыр жаңы электрондук мониторлор
түрүндө бир жарнактарды пилоттук режим кылып, пилоттук проект кылып азыр проспект Манаста, проспект Манаса линейине жерге азыр бир рекламалык компанияга берип, уруксат берип, талаптарды коюп көрөлү деп атабыз, кандай болот экен. Албетте, ал жаңы формат, бул электрондук монитордук жарнак биринчи кезекте коопсуздук талаптарына жооп бериш керек. Бул жол кыймылына тоскоолдук кылбаган айдоочуларга тоскоолдук кылбаш керек. Экинчи айдап келаткан айдоочу баягы көрсөтүлүп аткан кыймылдуу ушундай бир кызыл тазыл жарнакты карап токтоп калбаш керек дегени. Албетте. Бул баягы мындай кылып коюп атабыз да талапты. Ошол жаңы форматтагы электрондук мониторлордо бир кандайдыр видео роликтер болбош керек. Бая кыймылсыз эле жарнак болот. Баягы кезек-кезеги менен алмашып туруучу. Анан освещение баягы жарык берип турчу. Бул жарнакты да жарык берет. Анан баягы аябай эле жарык болуп кетсе тоже айдоочуларга аябай тоскоолдук берет. Көздүн жоосун албаш керек. Бакыт мырза, айтсаңыз, мисалы үчүн тазалоо иштери болду, тоо көрүнүп калды деп жакшы айттыңыз. Мынакей, буга чейин чындап канча баягы жарнактык ошондой бир аймак бар эле? Аянтча деп айтайын кичинекей. Азыр сиздер баягы мыйзам сыздарын алып тазаладык деп атпайсыздарбы? Ошондон кийин канча калды? Мына ушул сыяктуу маалыматтар барбы сизде? Албетте, маалыматтар бар. Бул жалпы жөнүнөн 190 жарнак алынды. Канчоо бар эле? 2016 аягына. 2016 аягында бул 190 алынды, азыр 440 калды да. Жалпы жөнүнөн где-то бир 600-ден ашыгыраак жарнак бар болчу. Эң чоң жарнактык аянт канча квадрат метрди түзөт? Жарнактык бети ал азыркы эми орусча айтканда ограничение жок болуп атпайбы? Чоң мисалы чоң жолдорубузда аябай широкий жолдордо жолдун тиги башынан бул башына чейин эле полностью эле алып ошол жарнак кылып жолдун ширинасына карата полностью жарнак ээлеп алып атат. Буга дагы кандайдыр бир чектөө киргизип атасыздар? Чектөө кылып баягы бир тартип керек да, белгиленген бир тартип керек. Жана айта кетпедиңизби, мисалы үчүн бир аз кыйынчылыктар дагы болуп атат деп, ошол кыйынчылыктар жөнүндө да айтсаңыз. Мисалы жеке ошол жарнактык аянтаны жеке менчикке чыгарып алгандар дагы бар болсо керек, жаңылбасам. Менчикке чыгарылган жарнактык аянттар жок. Мунун баары эле баягы орнотулган жердин баары эле орусча айтканда баягы земли общего пользования, бул муниципалдык жерлерге кирет. Ал жерлерге эч кандай. Демек сиздердин укугуңуздар бар толук алып салганга. Мисалы үчүн кетип баратсаң, мисалы ушул жарнактык аянтчаны ижарага берем. Баягы жеке өзүн частный деп жазылып турат эмеспи, телефонун жазып коет го, мисалы ошолордун баардыгы жеке менчикке өтүп кеткенби, же кандайдыр бир жол менен мэриядан жолун таап баягы өзүнүн кызыкчылыгы үчүн жеке бир инсандар колдоного? Ошол сиз айтып кеткен рекламалык жарнактар конструкциялардын өзү менчикте. Реклама ушу берүүчүлөрдүн эме жарнак берүүчүлөрдүн менчигинде. Жанагындай татаал чоң металлический конструкциялар. Орнотулган жер ал муниципалдык жерде турат. Ал конструкция боюнча, конечно, биз аны талаша албайбыз, ал жеке менчикте жарнак берүүчүлөрдүн. Баягы анан эме бизде белгиленген тартипте закон мыйзам чегинде ошо реклама ошо жарнактарды орнотуу үчүн бир процедура бар. Ошол жарнак орнотулган жерди архитектура тарабынан архитектурно технический заключение чийилип берилет. Ошол жерге орнотууга мүмкүнбү, техникалык жактан, коммуникациялар жагынан туура болобу, төп келишеби, келишпеби деп заключение негизинде комиссия, жер комиссиясы бар.
Бишкек шаарынын мэриясынын. Ошо жер комиссиясы уруксат берип жерди бөлүп берет, ижарага берет. Ижарага берилгенде ижара келишими түзүлөт. Ижара төлөмдөрү бар. Биз баягы шаардык бюджетти ошол рекламалык жарнактарды орнотууга берилген жерлерге ижара берүү аркылуу ошо ижара акыларын алып бюджетибизди толуктап турабыз. Ижара акыларына кирбей эле туралы, могу дагы кызыктырган нерсе, мисалы үчүн сиздер азыр бөлдүк дедиңиздер аймактарга. Мисалы өзгөчө борбордук аймактарда жарнактардын жарнак аянтчаларынын көлөмү кичинекейирек, ал эми бир аз чет жактарда чоңураак болот деген сыяктуу маалымат айтып кеттиңиз. Ошо шаарды, мисалы мен бир жеке ишкермин, шаардын ортосунан өтө чоңлукта бир рекламалык жарнактык бир аянт алгым келет мисалы. Бирок сиздер ага уруксат бербейсиздер. Жагдай кандай чечилет? Ошого көнүш керек же? Ошого көнүш керек, бул мыйзамды. Биз мыйзамга өзгөртүү киргизип, мыйзам аркылуу буну ишке ашырабыз буюрса. А жеке ишкерлер тарабынан ошо мындай жарнактык аянтчаны ошол жерге коюп, өзүнүн бир жарнагын көрсөткүсү келгендер тарабынан кандайдыр бир каршы чыгуу, ошол нерсени болтурбоого аракет кылабыз деген сыяктуу кыймылдар болгон жокпу, катталган жокпу? Андай бүгүнкү күнгө кыймыл аракеттер болгон жок. Себеби биз могу бүгүнкү күнү шаар муниципалдык менчик башкармалыгы менен көп жылдан бери бул жарнак берүү компаниялары менен иштешип жүрөбүз. Баягы өткөн жылы да көп тазалоо иштери болгондо да бизге баягы карама көп деле каршылык келген жок. Себеби алар деле түшүнүп атышат, шаардын көркү, эстетикалык көркү начарлап кетти, калыбына келтириш керек дегенге бизге баягы орусча айтканда навстречу келишип көп объектилерди өздөрү алышты. Анан кийин жаңы форматтагы реклама деп атпайбызбы азыр жарнакты, жаңы формат. Ошол жаңы форматка дагы биз ошол реклама жарнак тарадаме берүүчүлөргө жарнак берүү компанияларына тоже бир өбөл эме түзүп беребиз шарт, ыңгайлуу шарттарды. Пилоттук долбоор деп калдыңыз, ошол мисалы үчүн азыр Чүй анан Манас проспектилеринин кесилишинде турат дедиңиз э? Азыр бир жерге койдуртуп атабыз. Проспект Манас линейне азыр орнотуу иштери жүрүп атат. Ошонун иштешин азыр биз канча убакытка коюп атасыздар ошол пилоттук долбоорду? Мисалы канча убакытта сынап бүтө аласыздар? Ижара келишимдерин бир жылга беребиз. Бир жыл иштетет жарнак берүү компаниясы. Бир жыл иштеткенден кийин биз карайбыз. Мыйзам бузуулары болдубу, кандай ушу жаңы форматтагы рекламанын мониторинг жүрөт да. Мүчүлүштөрү кандай бар экен, жакшы жактары кандай бар экен, анан ошолордун баарын эске алып туруп кийинки жылга дагы ижара келишим, если баары жакшы болсо ижара келишимин узартабыз дагы бир жылга. А так в среднем бир жылдан бир жылга түзөбүз. Ошол жаңы форматта көрсөтүлүп аткан жарнак улам алмашып турат, жаңылбасам. Мисалы үчүн баягы видео форматта болот да, баягы статикалык эмес, динамикалык. Анан мисалы үчүн канча жарнак ээси ошол жерге жарнагын бере алат улам? Мисалы 10 башка жарнак кетиши мүмкүнбү, 5 башка жарнак кетиши мүмкүнбү? Аны ошол жаңы форматтагы жарнакты орнотуп аткан жарнак компаниясы өзүнүн келишимдерине ылайык, анан ошол ал да бир техникалык бир оборудованияда монитор чоң, ошонун техникалык мүмкүнчүлүктөрүнө жараша орното алышат го деп ойлойм. Жакшы, аны сизге тартууланган астыңыздагы даамдан оз тигенге биз мүмкүнчүлүк берели, бир жакшы чыгарма, андан кийин маегибизди улантабыз. Жан дүйнөмдүн жарыгысың, жашым сени жанымды эркелеткен, асманда ай толуп жанат, арзу гүлүн ачат. Бул
Жаңгын радио долбоору ланууда бизге келген смстер бар экен. 553-00-1029 сандарына сиздер дагы смс жазсаңыздар болот. Кадырлуу радио угармандар, бүгүн 9-январ уулум Султандын 4 жашка чыгышы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Уулума үй бүлөбүздүн атынан, ата кебибиздин атынан, өзүмдүн атынан чын ден соолук, узун өмүр, кең келечек, бактылуу балалык каалайм. Эч качан оорубай, борсулдап күлүп биздин бактыбызга аман болуп жүрсүн. Кыргыздын кыраан жигиттеринен болсун, акылы тунук, ыйманы бийик жигиттерден болсун. Уулум Султан, мен сени абдан жакшы көрөм, туулган күнүң куттуу болсун, өмүрүң узун болсун деп апаң Эльвира деп кол коет. Мынакей Султан, эгерде бизди угуп аткан болсо, чын жүрөктөн туулган күнү менен куттуктайбыз. Мүмкүн болсо Нурлан Насиптин туулган күн деген ырын суранган экен, жаңырган сааттын башында коюп берүүгө убадабызды берели. Анда биздин жаңгын радио долбоорубуз улана акыркы 5 мүнөткө кадам таштап бара жаткан чагыбыз. Жаңы күн, жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар, жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар, жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары, жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар, жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, жаңы күн. Сиз күткөн коноктор, жаңы күн. Түрдүү викториналар, жаңы күн. Бул жаңы кадамдар. Биз жашап жаткандан кийин Бишкек каласы биздики. Демек Бишкек каласынын кооздугу дагы биздин албетте кызыкчылыгыбызда. Мына ушундай кызыкчылыкты көздөгөн Бишкек шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгынын юридикалык бөлүмдүн башчысы бизде Анарбеков Бакытбек мырза конокто. Баятан бери мына ушул жарнактык маселелер, алардын туура коюшу, туура коюлбашы, Бишкектин албетте кооздугуна келтирген зыяны жөнүндө дагы маселелерди көтөрүп жаткан маалыбыз. Келиңиз анда акыркы 5 мүнөткө кадам таштадык, урматтуу Бакыт мырза. Аялдамалар дагы, жарнактар жөнүндө дагы бир аз кеп кылсак, чындыгында мисалы үчүн аялдамаларга келип туруп, кээде жакшы бир маалыматтарды алып калган учурум болот, кээде ушундай жарнакты илбей эле койбойбу деп таң калган да учурум болот. Ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Албетте, Бишкек шаарынын мэриясынын тарабынан 12-жылдан бери 340 аялдама комплекси реконструкцияга берилди ижарага келишими менен. Бул ижаранын келишимдин талабы ошол аялдама комплекстердин баягы бүгүнкү күнү байкаган чыгарсыздар, реклама баягы жарнактын өзүн эске албаганда остановкалар, аялдамалар жакшы бир эмеге келди да, эстетикалык көрүнүшү, адамдарга баягы транспортту күтүүгө ыңгайлуу шарттар түзүлдү, баягы аба ырайын эмелерине карата тосмолор. Анан 17-жылы дагы бир 40 аялдаманы реконструкцияга берүүгө пландаштырып жатабыз бул 17-жылга. Бул аялдамалардын ижарага берилгенде эң негизги талаптар, биз Бишкек глав архитектура менен чогуу бир жалпы бир эскизди бекиткенбиз. Ал эскиз бул аялдамада табличка болуш керек. Баягы автобустардын, троллейбустардын жүрүү маршруту өзүнө камтылган табличкалар орнотулуш керек ошондой түрдө. Анан жана ошондой эле бул аялдамалардын, ар бир аялдаманын өзүнүн аты болот. Буну биз баягы шаардык транспорттук башкармалыгы менен азыр аттарын такташып атабыз. Бул ар бир аялдаманын аты, мисалы үчүн жарнак үчүн жарнак илинсе аялдамага, бул аялдаманын аты жабылбаш керек. Биз бул да жарнак жөнүндө мыйзамга да өзгөртүү киргизгенбиз. 15-чи беренеге өзгөртүү киргизип, баягы аялдамаларга жарнак илинсе болот деген мааниде, бирок Бишкек шаарынын мэриясынын уруксаты менен. Ошо ижара келишимдин талаптарынын негизинде. Бүгүнкү күнү ошо аялдамалар боюнча ушундай
иш-аракеттер жүрүп атат шаарда. Жакшы, жакшы иш-аракеттер бар экен. Келген СМС суроолордон бирди узатайын, маанилүүсү. Саламатсызбы, урматтуу Бакыт байке? Азыр жаңы курулган үйлөрдүн биринчи кабаттары бүт эле жарнак болуп кетти. Сиз айтып атасыз, шаардын эстетикалык көрүнүшүн бузуп жатат деп. Ошолор дагы менин оюмча шаардын эстетикалык көрүнүшүн бузат. Үйдү өзүбүз курдук деп эле айландырып, жарнак илип салып жатышат. Буга дагы мэрия аралаша алабы, кийлигише алабы дейт. Угарманыбыз жазат Нурзат деген. Аралаша алат. Азыр бул тарапта да иш аракеттер жүрүп атат. Бул маселе мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү негизинде гана чечилет. Себеби бүгүнкү күнү вот сиз айтып кеткен мисал үчүн ошол көп кабаттуу үйдүн жеке менчик ээси бар. Бизде конституция тарабынан менчик ээсинин укуктары аябай, менчик укугу эң жогорку деңгээлде корголот. Биз баягы өзүбүздүн муниципалдык объекттигидеги болуп кийлигише албайбыз. Бирок азыр Бишкек шаарынын мэриясында структурный преобразование, реорганизациялар жүрүп атат. Кичине бир убакыт керек, себеби бул структураларда бөлүнүп атат. Бөлүнүп биригип баягы функциональный өзүнүн компетенцияларын, полномочияларын тагыраак жана оптималдуу түрдө аткарыш үчүн ошол максатта бөлүнүп атат да. Анан ошонун ичинде бул рекламалык жарнактарды контролдоо, анан уруксат берүү полномочиялары, функциялары тоже азыр такталып атат. Буюрса ошол жылкыга так жана түшүнүктүү ошол компетенцияларды ыйгарылып берилет белгилүү бир башкармалыкка. Анан негизи мыйзам тарабынан баягы жеке менчик деп айта беребиз, жеке менчиктин да өзүнүн ограничениялары болуш керек. Себеби бул шаардын көркү бүгүнкү күнү. Уруксат процедураларынан өтө турган биздин немелери бар да, талаптар бар. Биздин байкашыбызга караганда негизи бул тема аябай дагы кенендир, 1-2 саат талкууланып турган темалардан экен. Анткени менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы жыйынтыкталып соңуна чыгып калгандай көрүнөт. Анткени саат башында азыр бизде кабарлардын топтому бар, сизге 30 секундалык эркин микрофон ыйгаралы. Рахмат, учурдан пайдаланып биздин угармандарга жана албетте жарнак берүүчү компанияларга, жарнак таратуучуларга кайрылып жаңы жыл менен куттуктап кеткибиз келет мэриянын атынан. Жана ошондой эле биз жана белгилеп айтылып кеткендей 17-нчи жылга жакшы иш максаттарды койгонбуз. 16-нчы жылы ушуларды 17-нчи жылы ишке ашыралы деп. Анан баягы сураныч иретинде айтып кеткибиз келеби, баягы биргелештикте шаарды эстетикалык көркүн бузбай буну мэрия көздөп атат. Анан негизи эле жарнак берүүчү компаниялар деле буну колдошот, баары эле колдошот. Анан ошол тарапта, ошол направленияда чогуу биргелештик, бир жакшы иш алып барсакпы деген бир ойду айтып кетким келет да. Чоң рахмат убактыңызды бөлүп, атайы келип эфирдин коногу болуп, кызыктуу маалыматтар менен жалпы угарман журтчулугун кабарлап кеткениңиз үчүн. Иштериңизде ийгиликтер болсун. Биздин студияда дагы көп-көп жолу күтөбүз сиздерди. Рахмат. Аманчылыкта көрүшөлү. Жаңы күн радио долбоору мына ушундайча өзүнүн ишин бүгүнкүсүн жыйынтыктады.